等一下。没事，吃饭。等一下。没事没事，小屁股痛。Кудайым кыз дегенди билип берген, төшүнө эки алманы илип берген. Эки алмасы бышкан соң түшпөсүн деп, Ленин атам сүзмө калта тигип берген. Кудайым кыз дегенди билип берген, эки бутунун ортосун тилип берген. Капысынан курт кумурска кирбесин деп, атарабын чырмок менен ороп берген. Кудайым уул дегенди билип берген, түбүнө бир теректи тигип берген. Ал тереги жыгылып кетпесин деп, түбүнө эки ташты тиреп берген. Чоң атамдын кумганы, ылдый карап турганы, чекелери жүн баскан, аны Кудай урганбы? Бул эмне? Лайк басып, жоңуздарды комментарийге жазыңыздар. Дагы айта кетчү нерсе, бул пошлый табышмакка кирбейт. Оюңуздар жаман жакка кетпесин. Салам, инста достор. Бүгүн мен эки чоң апанын аңгемесинен бөлүшөйүн деп чечтим. Биринчиси экинчисине байланышка чыгып жатат дейт. Кемпир, пенсияга го чыгыптырсың, биз жака өтүп, чай ичип, өткөн кеткендерди эстеп кыдырып кетсең боло десе, экинчиси биринчисине: ой, кайдагын айтасың, пенсияга го чыктык, бирок КНБ деген жумушка кирип алганмын, КНБшникмин дейт имиш. Анда экинчиси таң калып: КНБ? Ооба, күндө небере багуу кызматындамын деген экен. Буну менен эмне айтайын дедим? Баланы бөлүп кутулсак, небереден өлүп гана кутулат экенбиз. Өлүмдөн башкасынын баары эрте болгону жакшы го. Бизге дагы эртерээк небере жети буйрусун, биз дагы эртерээк КНБ кызматына орношолу. Баарыңыздарга ийгилик, чоң апалар аман болсун. Ах, кандай сага.